Рахмат, Нурлан Асанбекович Кыдыкбаев, Атажурт. Алмаз Акунжаныч, мен азыр бизде бүгүн ар кандай маселени алып салууна байланыштуу менин адресиме бир жүздөй оор жүк ташуучу бир машиналар ташып келүүчү бир биздин жарандар кайрылып атышат. Алар болсо эч кандай биздин мамлекет предупреждениеси жок эле баягы Европадан алып келип Казакстандан растаможка кылып бул жака Казакстан растаможкасы менен бул жака кирип оформление кылып жүрүшкөн экен. Бирок эч кандай предупреждение жок эле февралдан баштап запрет кылып салган экен. Бүгүн миң деген ашык машинелер Казакстанда турат дейт очередьте. Кире албай атат. Биздикилер киргизбей жатыптыр да. Анан Европада жолдо да келаткандар да бар экен. Бул боюнча негизи Казакстанда растаможка болуп бул жака оформление бул жанагы ИАЭСнин ичинде бул документтер иштей берет. Эч кандай баягы запреттин тастыктоочу документтери жок эле. Жөн эле запрет кылып атыптыр, Бурабайский соглашенияга ссылка кылып атышыптыр. Бирок ал ссылка Бурабайский соглашенияда эч кандай оор ташуучу, жүк ташуучу машиналар боюнча сөз жок экен. Анан ушул боюнча бир сиз тапшырма берип койсоңуз, анткени февралдан бери запрет кылыптыр. Бирок март, апрель айларында машинелер кирип атыптыр. Аларды болсо акча алып эле киргизип атыптыр, аякта схема түзүп алышкан экен. Менде фактылар бар. Тех паспорттору менен чогуу беришти. Бүгүн ошо жарандарыбыз кире албай турган экен. Ошолорго бир чара көрүп, жардам берип, анан кичине алдын ала предупреждать этип койсо жакшы болот эле да. Эки ай, үч ай мурун айтып, могунун негизинде кирбейсиңер, алып келбегиле депчи. Булар болсо мына азыр жолдо да машинелерибиз келатат дейт. Жүздөн ашык бир 500 жакын машине уже Казакстандын границасында турабыз дейт. Рахмат аз сизге берип коем, муну президентке кайрылышыптыр, ушуну жеткизип койсоңуз. Рахмат, урматтуу депутаттар, кийинки маселеге өтөбүз. Калдык сактоочу жайлар жана кең калдыктар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору биринчи окууга киргизилет. Демир Кеш министр кабинетинин төрагасы, отун энергетикалык комплекс, жер казынасын пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитет караган. Баяндамчы Маметов Менетбек Райымбердиевич, жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министринин биринчи орун басары. Баяндамачы көтүрүңүз, бир мүнөт, үчүнчү процедураны. Урматтуу төрага, бул мыйзамды өткөзгөнгө эмне бирөө кызыктарбы? Көчөгө күн тартибинен алып койду элек. Бүгүн кайра сунуш менен киргизип алдыңар. Мына биз өзүбүз кабыл алынган токтом турат. Бул токтом боюнча бул биздин комитеттен өтүш керек болчу, экология комитетинен, агрардык саясат жана экология комитетинен. Эмне үчүн бул недир комитетине өтүп калды? Мен токтомду да окуп берейин, мен көчөгө юристтер менен да сүйлөштүм. Булар 9 букта турган биздин полномочияны сурат биздин комитеттин. Эмнеге эле буга кызыктар болуп атасыңар? Комитеттен алып келип өткөзүп алып, анан өткөзсөк жакшы болмок да. Буга эмне шашып атабыз? Бул Казак Курайш экология эч ким кереги жок, бул мамлекетке керек нерсе да. Көчө албадык беле күн тартиби менен, бүгүн киргизип алдыңар суранганы менен. Эмне бир оюн ойноп атабыз бул жерде? Аманкан Батырбекович, көчү сунуш келип түшкөн, күн тартибине алуу боюнча күн тартибинен алдык. Эки комитет арасында талаш тартыш болду. Сиздин комитетиңизден эч бир жазылуу түрдө сунуш келип түшкөн жок. Бүгүн депутаттар сунуш киргизип атат күн тартибине киргизүү боюнча. Келген сунушту мен добушка койдум, добуш менен күн тартибине маселе кирди. Нурлан Асанбекович, токтом турат мынакей. Кол коюлган, ушул жерде жыйында кабыл алынганбыз. Окуп берейин мен керек болсо мына азыр бул жерде. Элдин баары билсин анда. Эмнеге буга кызыктар болуп атабыз? Мен токтом боюнча айтып атам мынакей. Токтомдун негизинде отун энергетикалык комплекс, жер казынасын пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитетте өнөр жай чөйрөсүндөгү өнөр жайлык экология, өнөр жай калдыктары экинчи жолу колдонулуп жаткан чейинки заттар отун энергетикалык комплекс комитетинде каралат. Карап көрүңүздөр. Карап көрдүк. Болгону бир гана пункт турат. Биздин экология комитетинде 9 пункт турат. Эле бизде мыйзамсыз болуп калат, мейли өткөзсөңөр өткөзгүлө. Аманкан Батырбекович, сунуштарыңыздар бар болсо комитетке кошулуп көчө эле сунуш киргизгем, алып комитетке кайра өткөзүп бергиле деп. Бешинчи процедураны. Саламатсыздарбы коллегалар? Бүгүнкү күн тартибине киргенде Нурланбек Асанбекович өтпөй калды го бул маселе 40 добуш менен. Жок, биз азыр эмнеге карайбыз бул маселени? Жок, өткөн жок да. Нилфа Экжанова, өткөн
биздин аппараттан кемчилик кетиптир. Макул 40, каршы 4, бардыгы 44, катталган 65, катталган келген ошонун санындан жарымдан өйдө ошол маселелерди карап атканда эмнеге анда 40 көпчүлүк боюнча өтүп атат. Жок, башка маселе каралганда 40 дегенде өткөрбөйт го, башка мыйзамдарды, башка маселелерди. Бул агрардык комитетке караштуу. Катталган сандан көпчүлүк менен өтөт. Бул агрардын анда мен сунуш берем, бүгүн күн тартыбынан алып коюш керек. Себеби бул агрардык маселе, бул экологияга, бул элдин ден соолугу, бул биздин балдардын келечеги. Бул жерде азыр обедке чейин өткөрүш деген туура эмес да. Бул катуу талкуу болуш керек. Комитет профильный, это аграрный. Жана токтомдо бекитилген бул. Мен мисалы үчүн каршымын буга. Сунуш келгенде депутаттардын келген сунушту биз добушка койдук. Анда мен сунушумду добушка коюңуз. Бүгүнкү күн тартыбынан азыр алып койгондук анда. Мен сунуш бердим. Хорошо, биринчи процедурный. Саламатсыздар, рахмат Нурланбек Асанбекович. Жана сиз айткансыз да, азыр кое берели, анан ушул маселеге мыйзам долбоорунда угабыз, карайбыз депчи. Бирок эми тармактык комитет экинчи айтып атпайбы, карайлы депчи. Биз эмнеге шашылып атабыз? Бул нерсени карасын экинчи комитет. Анан кийин бул жогорку кеңеш калып келсин да. Бул уран калдыктарына биз абдан өтө этият мамиле кылышыбыз керек да. Уран калдыктарын сактаган жер бул биздин айлана чөйрөгө, ошол жерде жашаган биздин жарандарга абдан коопсуздугу бар. Бул мыйзам долбоор негизинен туура жактары бар. Бул баягы дүйнөлүк баягы стандартка шайкеш келтирелибиз деп атат. Бул туура элеми атат бул жергечи. Бирок эми комитет карап көрсүнчү, эмнеге биз каратпайт азыр комитеттичи, карайбызчы. Керек болсо биздин комитетке укук тартибине да келиш керек булчу карганга. Биз да карашыбыз керек бунучу. Бул мыйзам долбоорун караш керек, туура эле негизи бунун багытычы. Шашылыштын кереги жок бунучу. Туура түшүнүшүбүз керек бунучу. Сүймөк Алдаш, эми бул маселени баары бир деле парламентте карап атпайбызбы? Комитетте да карап атканда дагы ар бир депутаттын укугу бар. Ошо комитетке барып кирип өзүнүн сунушуну же терс пикирин айтканга укугу бар. Азыр эми парламентте деле карасак, эгерде мыйзам долбоору бизге керексиз болсо, анда каршы берип туруп, анда эме деле каршы чыккыл анда. Биринчи процедурный. Нурлан Айсабекович, мен айттам, бул мыйзам долбоор керек деп атам. Бул керек. Бирок эми тармактык комитет карайбыз атканда эмнеге биз тоскоолдук кылып атабыз? Карап койбойбу? Бул керек, бул мыйзам долбоорунда көп жакшы нерселер жазылган, эгерде окуп көрсөкчү. Бул абдан көп жакшы мыйзам долбоор камтылган, мисалы дүйнөлүк баягы стандартка шайкеш келтирели деген жери бар. Элдин ден соолугу. Ошон үчүн биз шашылбайлы эмнеге, бир жума эмне болот эле жылдырсакчы? Рахмат. Алтынчы процедурный. Рахмат Нурлан Асанбекович. Урматтуу кесиптештер, биз бири бирибизди мындай сыйлоо менен кылсак, кээ бир кесиптештер айтып атат, биздин келечегибиз, биздин балдарыбыз, как будто аларга балдар керек, бизге балдардын кереги жок, алар келечек керек, бизге келечек кереги жок. Кече күнү талкуудан маселе күн тартыбына алып атканда бул жерде четко айтылды. Кат жүзүндө сунуш берип койгула депчи. Кат жүзүндө берилген жок бул сунуш. Значит, алар макул болду карабагангачы. Мен ошону түшүндүм. Ошондуктан бүгүн биздин комитеттин мүчөсү төрагынын орун басары Марат Молдоев сунуш киргизди. Эртең менен ушул аппараттын жыйыны менен катаарчылыгы менен деп айтып атат, прекрасно айтып атат, катасы кетип калыптыр, 40 сунуштун көпчүлүгү менен өтөт деп айтып атат. Эмнеге бурманып атасыңар билбейм. Азыр биз ага каршы эмеспиз, караганга агрант комитет караганга каршы эмеспиз. Ошол резолюцияда кол коюлуп калган. Төрагынын орун басары резолюция коюп атат фракциянын лидерлерине, анан отун энергетика комитетине деп. Эгерде сунушуңар болсо, ошондо кат жүзүндө берип койсоңор, бүгүнкү бул маселе көтөрүлбөйт болчу. Мындан эми эчтеке көргөн, биз аны карабасын деп кызганган жокпуз маселеничи. Рахмат. Экинчи процедурный. Рахмат Нурлан Асанбекович. Нилүфар Айтыпжанова, азыр баардыгын угуп алып, аягында анан кийин сиздин келген сунушуңузду добуш коебуз. Рахмат. Кындыкбаев Атажурт. Мен дагы коллегаларды колдойт элем, анткени эртең менен муну күн тартибине киргизерде сиз айтып атасыз, 40 добуш менен мындай түшүнбөстүк болуптур аппараттан деп өткөзүп жибериптирсиңер, киргизбейбиз. Өткөндө так эле ушундай эле мыйзамды атмосфера жана радиация боюнча ошондо 45 добуш менен өтпөй калды, бир добуш жетпей калды деп.
Нурлан Асанбекович, бул боюнча анда кандай түшүнүк? Мында кош стандарт болуп калып атат да. Анда деле 70'ден кичине ашыгыраак депутат бар эле. Бир 72 дейби. Анан 45 менен өтпөй калды. Сунуш болгон. Бул процедура. Жок, ошол да, баары сунуш болбор эмес. Жок, уксаңыз, сунуш бу, мыйзамбы баары тең добуш менен чечилет бул жакта. Туура. Добуш жетпей калды. Регламентте жазылган. Туура. Добуш жетпей калып атат. Анан ошон үчүн азыр кирбеген нерсени кандай киргизип атасыңар бул жакта? Жаныбек Султанович, бул деген ички маселелер. Биз мыйзамга добуш берген жокпуз, ошону уксаңыз. Жок, ички маселе болобу, кандай маселе болбосун, добуш менен чечилеби? Добуш менен чечилет. Регламентте ошондой жазылган да. Дагы бир жолу регламентти окуп коюңузчу. Эгерде мындай болуп атат, түшүнсөңүз, биз мыйзамга добуш берип атсак, мыйзамга 46 добуш менен өтөт. Эгер внутренний ичиндеги маселелер болсо, большинство менен кете берет. Эгер 65 катталса, ошонун канчасы болот? 35 добуш берсе бүттү, өтө берет алчы. Башкысто добуш менен чечилет болсо өтө берет. Бул ички маселелер. Күн тартибине киргизебиз, күн тартибинен чыгарабыз, кайра алып алар силердин кандай сунуштарды бересиздер, ошол боюнча кетет. Биздеги мыйзамга добуш берип атсак, мыйзам 90-46 добуш менен өтөт. Сунушуңузду берели, анда комитетке кайтарыңыздар. Сунушуңузду берели. Сунушту добушка коюп бериңиз. Эгер кайра комитетке кайтар ал деп бергиле, же болбосо күн тартибинен алып коюлу деп берсеңиздер болот. Аны общий ушул залда отуруп көпчүлүк менен чече беребиз анычы. Комитетке кайтаралы, ошол жактан талкуу. Ну эртең менен күн тартибине киргизсек, ичине адашы болуптур. Ал 40 добуш берилген, ошондо дагы большинство болгон да. Биринчи процедурный. Рахмат, урматтуу депутаттар. Албетте, бул жерде жүйөлүү процедурный маселелер айтылып атат. Мен мыйзам долбоорунун мазмуну жөнүндө айткым келип атат. Мен карамандай каршымын, бул мыйзам долбоору туура эмес. Мисалы, мына колдонуудагы редакциясында 12-чи берени 2-чи пункту караңыздар. Калдык сактоочу жайлардын жана кен калдыктарынын абалын контролдоо тартиби жол жобосу Кыргыз Республикасынын мыйзамдары менен аныкталат деп турат. Ал эми бул мыйзам долбоорунда болсо, бул жерде мыйзам менен эмес, өкмөттүн токтому менен контролдонот деп турат бул. Мыйзам бийикпи, токтом бийикпи? Бул кооптуу. Ошон үчүн мындай кооптуу мыйзамдарды добушка коюп туруп эле биринчи окуудан чыгарып салыш керек да. Ызылдатпайчы, 6 ай кары кетиш керек мындай мыйзамдар. Урматтуу депутат, жөн эле баш ооруп кылай бербегиле. Бул жерде туура айтып атасыз, эч кимдин кызыкчылыгы жок. Кайра комитетке кайрылсак, комитетке алып барыңыздар. Эгер ушул жерден угуп туруп добуш берип, бул мыйзамды кайра 6 айга кетирели десеңер, 6 айга кетирип салгыла. Бул жерден көпчүлүк менен чечиле берет. Андан бияка чыгып, ар бири чыгып айтып эмне кереги бар дейм да бул. 5-чи процедурный. Чоң рахмат. Урматтуу депутаттар, Камиля Абдыразаковна айтайын деген ойду мен дагы айтайын деп дедим эле. Анткени бул жерде бүт мыйзамдан алып салып туруп, өкмөт өзү эле чече берет экен. Парламенттин уруксаты жок, парламент менен акылдашпай туруп элечи. Мына ушундай мыйзамдарга кантип парламент биз жооп беребиз? Ушул жерде туруп бир муфтумдай түйүлүп туруп баарыбыз каршы чыгышыбыз керек да. Ошондуктан азыр суроо жооптун дагы кереги жок. Урматтуу депутаттардан суранат элем мен жана күн тартибинен алып туралы деп. Күн тартибинен да албашыбыз керек. Азыр добушка коюңуздар, ушул мыйзамды биз каршы добуш бериш керек, 6 айга кетсин. Кантип биз ушуну колдоп беребиз? Биз ошон үчүн күн тартибинен алыштын кереги жок. Ушунча киргиздиңерби, регламент ылайык жол берет деп атасыңарбы? Макул ошого. Анда азыр добушка коюңуз, урматтуу депутаттар. Менимче каршы добушубузду беришибиз керек баарыбыз. Рахмат. Рахмат. Биринчи процедурный. Урматтуу депутаттар, мен сиздердин көңүлүңүздөрдү мына регламентке буруп коеюн деп атам да. Бул биринчиден. Экинчиден, 22-чи жылдын токтому бар жогорку кеңеште. Кайсы комитет кайсы маселелерди карайт деген. Ошондо агрардык комитеттин вопросы ведениясында мына 9 пункттан турган экологиянын баардык маселелери ушул комитеттен өтөт деп айтылып турат да. Анан эмне үчүн текке бердиңер? Мен түшүнбөйм. Мен оюмча азыр бул жерде регламентти бузбай бул маселени азыр аграрный комитетке жөнөтүшүбүз керек. Алар карап чыгып, анан кийин кайра жогорку кеңешке алып кириш керек. Мен сиздерге ушуну айтып коеюн дедим. Нурлан Асанбекович. Угатам, угатам. Ошол аграрный комитетке жөнөтүш керек бул маселе боюнча. Бул серьезный маселе да. Экологиянын баардык маселелерин аграрный комитет караса, анан бул маселени текке берип койгонуңар туура эмес болуп калып атат. Урматтуу депутаттар, мындай кылалы. Регламентти бузбай кайра комитетке кайтарып бергиле. Макул, Чопонова. Урматтуу депутаттар, мындай кылалы азыр. Мен Нилүфар Экүпжанованын келген сунушуну азыр мен добушка коеюн. Добуш
Доошка коюп, доошка коюп. Доош, эгер де, доош менен чечсек, эгер де өтпөсө, анда бүгүн карайбыз. Өтсө, анда күн тартибинен алабыз. Биз комитетке кайта кайтара албайбыз. Үчүнчү. Доошка коюңуз анда. Сунушту. Сунушуман баш тартам күн тартибинен алуу дегенди. Доошка койсоңуз анда бүгүн. Баш тартасызбы? Ооба. Алтынчы процедурный. Рахмат, Нурлан Асылбекович. Мен стенограмма үчүн айтып коеюн. Биринчиден мына азыр талкуулап атпайлы, биз уже мыйзамды даже караганга добуш ала элекпиз, бирок биз бирин эле талкуулап атабыз. Бул өзү төрөсү болду. Экинчиден азыр добушка коесуздарбы, бул мыйзамга каршы беребизби, бербейбизби, эч кимдин кызыкчылыгы жок. Ошондуктан бул биз комитеттен өткөндөн кийин бул жакта каралыш керек деген гана ой пикирди айтып атабыз биз. Башка эч кандай кызыкчылык жок. Анан бул жерде чыгып кимдин кызыкчылыгы бар, анан мындай тигиндей эмне болуп атасыңар деген. Комитет эгерде мына азыр парламент чечсе аграрный комитет карасын деп. Ради бога карасын. Рахмат, Кундуз Кошалиевич. Урматтуу депутаттар, Нилүфар Экимжановна өзүнүн сунушун кайта алды. Азыр добушка койбойбуз. Азыр биз баяндаманы угалык, андан кийин талкууга суроолор берилет. Экинчи процедурный. Мен да аламан. Рахмат, Нурлан Асанбекович. Мен дагы буга чейин азыр сунуш бергем, комитетке кайтарал депчи. Мен сунушумду артка алып атам мен дагы. Мен дагы бергем. Анан мен айтат элем, урматтуу депутаттар, могу бүгүн күн тартибинде карап эле маселени артка кайтаралы. Анткени өткөндө дагы ушу радиация боюнча мыйзам болгон. Мыйзам келгенде ошондо 12-нчи статья менен бүт жоопкерчиликтердин баарын экология, МЧС, баардык өкмөттөгү министрлердин баары тең өзлөрүн мыйзам менен жоопкерчиликти мойнунан алып атышат дагы президентти поставлять этип атышат. Раз бүгүн президент менен бир иштеп атышабы, бир команда болуп. Жоопкерчиликти чогуу алышсын. Булар мыйзам чегинде алып туруп эле ушундай мыйзамдарды алып келип атат да бизге президентти поставлять этип атат. Эртең кокуп булар алдын ала ойлонуп атат да. Бул эң негизги туура эмес, мен сунушум күн тартибинде карайлы дагы чабалы бул мыйзамды. Урматтуу коллегалар, чабыш керек бул мыйзамды. Рахмат. Кундуз Кошалиевич, чечилди азыр биз күн тартибинен карайлык. Эми чыкпаңыздарчы. Бүтүрөлүк. Алтынчы процедурный. Урматтуу кесиптештер, мен да сунуш берем бүгүнкү күн тартибинен алуу тууралуу. Аграрный комитетке кайра берип каралсын аграрный комитеттен дагы. Биринчи процедурный. Урматтуу депутаттар, бул жерде маселе угуп турсаңар эми кичине. Урматтуу депутаттар, бул жерде маселе бүгүнкү күн тартибинен алып койгондо эле баардык маселе чечилип калбайт. Силер туура түшүнгүлө. Мен силерге айтып атам, ар бир комитеттин өзүнүн вопросы ведениясы бар, бөлүнүп берилген. Экология боюнча бул маселени аграрный комитет караш керек болчуң деп атам. Негедир бул текке түшүп калган да, баардык маселелер аграрный комитетте. Ошон үчүн азыр буну күн тартибинен алганыңар менен баары бир мына аграрный комитетке жөнөткүлө деп атам. Кайра башынан комитет карап чыксын деп атам. Рахмат, урматтуу депутаттар. Кундуз Кошалиевичтин сунуш келип түштү. Бүгүн ушул маселени күн тартибинен алуу боюнча келген сунушту добуш коем, добуш бериңиздер. Жок, добуш бербесиңер. Жок, каршы бергиле добушту анда азыр. Азыр карайлык анда. Каршы бергиле добушту. Добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Күн тартибинен өткөн жок, макул 25, каршы 6, баары 31, катталды 71. Азыр эми маселени кароого өтөбүз. Жок, сразу добушка коюнга болбойт, кичине талкуу болуш керек. Талкуу болуш керек, талкуудан кийин. Талкуу кылгыла, суроо жооп кылып, андан кийин анан добушка койсун. Медбек Райымбердиевич, баяндаманы баштай бериңиз. Урматтуу Нурланбек Асанбекович, урматтуу Нурбек Өмүрбекович, урматтуу депутаттар. Кыргыз Республикасынын президентинин 21-чи жылдын 12-чи октябрындагы 435-чи жарлыгы менен бекитилген Кыргыз Республикасынын 26-жыга чейинки өнүктүрүүнүн улуттук программасына айлана чөйрөнү
коргоо жаатындагы эл аралык стандарттарга максималдуу шайкеш келтирүү үчүн колдонуудагы мыйзамдарды кайра карап чыгуу зарылчылыгы белгиленген. Учурга байланыштуу Кыргыз Республикасынын 2001 жылдын 26 июнундагы 57 калдык сактоочу жайлар жана кен калдыктары жөнүндө мыйзамынын 8 беренесине төмөнкүдөй мүнөздөгү өзгөртүүлөр киргизилип жатат. Мыйзамда шайкеш келтирүү анын ченемдик укуктук актылар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайыктуу келтирүү максатында 2 беренеге эл аралык укуктун жалпы таанылган принциптери жана ченемдери ошондой эле Кыргыз Республикасы катышуусусу болгон саналган мыйзамда белгиленген тартипте күчүнө кирген эл аралык келишимдер деген сөздөргө алмаштырууну сунуштап жатабыз. Терминдер жана аныктамалар жөнүндө 3 беренеге мыйзам долбоору менен мониторинг терминин билдирген толуктоо киргизилүүдө. Ошо мониторинг деген түшүнүктү киргизип жатабыз. Андан кийин 7-9-23 беренелерге өкмөт деген сөздөрдү министрлер кабинети деп киргизип жатабыз. Анан 10 беренеге Кыргыз Республикасынын жер кодексине ылайык калдык сактоочу жайлардын жана кен калдыктарынын регистри салттуу аналогдук ошондой эле электрондук формаларда түзүлөрүн жана жаңыланарын аныктаган редакция менен толукталууда маалыматтык технологияларды илгерилетүү максатында регистр электрондук санариптик жана кагаз түрүндө болушу керектигин тактап атабыз. Себеби 2001 жылы редакцияда бүгүнкү күндө биз ошол санариптик иштерге өтүп атканда бул түшүнүктү да киргизип жатабыз. Андан кийин 12 беренеде бул тартип жана контролдоо жүргүзүүнүн жол жобосу Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин ченемдик укуктук актылары менен белгиленет деп киргизип атабыз. Анан 22 беренеде мурдагысында юридический лицо деп жазылып калган экен, жеке жана юридикалык жактар деп. Биз ошону жалпы түшүнүк болсун деп должностное лицо деген калып калган экен, жөн эле жактар деп киргизип атабыз. Бул мыйзам долбоору кабыл алуу башка ченемдик укуктук актыларга түзөтүүлөрдү киргизүү зарылчылыгына алып келбейт. Макулдашуу жол жобосу 18 министрлик жана ведомстволор менен ошондой эле Кыргыз Республикасынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу союзу аркылуу өткөн. Кыргыз Республикасынын министрликтери жана ведомстволору менен макулдашууда жыйынтыгы боюнча сунушталган мыйзам долбоору сын пикирлерсиз каралды. Ошондой эле бул мыйзам долбоору 2023 жылдын 22 майында Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актыларын талкуулоонун бириктүү порталынын расмий сайтына жайгаштырылган. Эч кандай сын пикир келип түшкөн эмес. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына ылайык мыйзам алдындагы актылар менен кабыл алып бергенден кийин дагы толукталат. Бул мыйзам долбоорун кабыл алуу социалдык, экономикалык, укуктук, укук коргоочулук, гендердик, экологиялык, коррупциялык терс кесепеттерге алып келбейт. Сунушталган мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын колдонуудагы мыйзамдарынын ченемдерине, ошондой эле эл аралык укуктун жалпы таанылган принциптерине жана ченемдерине Кыргыз Республикасынын катышуусу болуп саналган мыйзамда белгиленген тартипте күчүнө кирген эл аралык келишимдерге карама каршы келбейт. Мыйзам долбоорун кабыл алуу республикалык бюджеттен кошумча чыгымдарга да талап кылынбайт, жөнгө салуучу таасирди талдоону талап кылбайт жана калдыктарды башкаруу чөйрөсүн өнүктүрүү үчүн сапаттык негизди түзөт жана ченемдик укуктук базанын учурдагы боштуктарын толтурат. Бул мыйзам долбоорун кабыл алуу калдыктар менен иштөө жаатында өнүгүү үчүн сапаттуу негиз берет жана азыркы учурда ченемдик базадагы боштуктарды толтурууга мүмкүндүк берет. Урматтуу депутаттар, сиздерден калдык сактоочу жайлар жана кен калдыктары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорун биринчи окуудан колдоп бериңиздерди суранабыз. Бул 2001 жылдан бери эч кандай өзгөрүү болгон эмес экен, өзгөрүү кирген эмес экен. 2009 жылы бир эле абзац менен өзгөрүү киргизген, ошол боюнча токтоп туруп калган. Ошого шайкеш келтирүү максатында ушундай өзгөрүүлөрдү киргизип атабыз. Эгерде сунуштар болсо кабыл алып колдоп берсеңиздер концепциясын кийинки окууга дагы алып келебиз. Рахмат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Суроолор барбы? Кудукбаев Жанбек Султанович. Рахмат Нурлан Асанбекович. Мен суроом деле жок, негизи бул мыйзам боюнча айтат элем, анткени өткөндө да так эле ушундай радиация боюнча мыйзам келген. Ошондо дагы бүт 11 статья менен баардык жоопкерчиликтерди баардык министрлер өзүнүн алдын ала снимать этип атат. Бүгүн президент менен баарыңар бир команда иштеп атасыңарбы? Жоопкерчиликти чогуу алгыла, качпагыла жоопкерчиликтен. Мен чакырып кетет элем, президентти поставлять этип атат. Эртең эле коркуп атышат да буларчы. Эртең бир нерсе болуп кетсе кокус, кырсык болуп кетсе президент жалгыз жооп берсин деп атат.
Анда команда ол иштеп эле койсун да. Бүгүн баары иштеп атат, баары жоопкерчиликти алсын. Мыйзамда жазылып турат биякта. Жогору азыр эми бул мыйзамды да алып келип атасыңар, бул мыйзамда дагы бүт барын четке кагып туруп жалаң кабмин өзү чечсин болот. Андай болбойт, мен урматтуу депутаттар баарын чакырат элем, буга каршы бер, мыйзамга каршы бериш керек. Рахмат. Экинчи мындай мыйзамдарды алып келбегиле эле мындай. Туура эмес бул. Башка суроолор жок болсо комитеттин корутусун окуп алыппы? Мен берип алайынчы. Талбек Айтманович. Рахмат Нурбек Асанбекович. Бул жерде мына беренелер жазылып турат. Негизи мына министрлик кабинетинин тарабынан белгиленет жана аткаруу бийлик органдары тарабынан алардын компенсациясын ылайык жүзөгө ашылат дегенди кандай түшүнсө болот? Бул кабинетибиз жоопкерчилик алып атат да, туурабы? Мына 10-12 беренеде. Ким жооп берет бул боюнча? Анандыкы мына айтып атат, жоопкерчиликтерди ким алып атат? Мына жерде 9 берене боюнча республиканын аймагында калдык сактоочу жайлар жана кен калдыктары жөнүндө оперативдүү маалымат алуу максатында алар Кыргыз Республикасы министрлик кабинети бекиткен бирдиктүү форма боюнча эсепке алынууга тийиш деп атат. Урматтуу баяндамачы, айтпайсыңар, бул жерде кабинет министри толук жоопкерчиликти алып атат да, туурабы? Мына эмнеде жазып атат, 7 беренеде калдыктарды сактоочу жайлар жана кен калдыктарын экинчи жолу кайра иштетүү Кыргыз Республикасы министрлик кабинетинин чечими менен гана ишке ашырылат деп атат. Туура айтасыз. Жок, бул жерде бүт эле силер мына кабинет министри бул аткаруу бийлиги да, туурабы? Силер айтпайсыңарбы? Туура, Талбек Айтманович, биз наоборот жоопкерчиликти өзүбүзгө алып атабыз. Кээ бир статьяларды тактап өзүбүзгө жоопкерчиликти алып контролдөөчү, көзөмөлдөөчү органга берсин деп ошону алып келип атабыз. Шайке, бул көптөн бери туруп калган. Бул акыркы мына мен жогоруда айткан бир президенттин жарлыгынын негизинде акыркы ушул көптөн бери каралбай калган мыйзамдарды шайкеш келтирүү үчүн гана болгон аракет. Башка эч кандай бир аракет жок. Ошого 8 статьяга биз жаңыланган түрлөрдү алып келип атабыз. Анан биринчи окуу концепциясын колдоп берсеңиздер, кийинки силер берген сунуштарды ар бириңиздер менен бирге иштеп кайра алып келели экинчи окууга. Жок, бул жерде жалып турат да, мына ар бир беренеде мына мыйзамда берилген тартипте эл аралык кеңештер менен жөнгө салынат деп турат. Калгандар бүт бар эле жанагы министрлик кабинетинин чечими менен гана ишке ашылат деп. Эми ошону силер мындай түшүндүрүп бергиле да, азыр айтып атат жоопкерчиликти албай атасыңар, алып коюп атасыңар деп атат да. Мына жалып турат го ар бир беренеде. Наоборот, жоопкерчиликти биз алып атабыз. Ошону айтып атам да, Кыргыз Республикасы министрлик кабинети бекиткен бирдиктүү форма боюнча эсепке алынууга тийиш деп атат. Кабинет бул аткаруу бийлиги, туурабы? Аны айтпайсыңар азыр бияка. Айтып атат, бир бүт жоопкерчиликтерди силер алып коюп атасыңар деп. Бирок ар бир беренеде силердин аткарып аткан милдетиңерди нак да жазып турат берде. Жоопкерчилик мына калдык сактоочу жактарды Кыргыз Республикасы мыйзамдарын белгилеген тартипте жоопкерчиликти тартат деп атат. А жоопкерчиликти аткаруу бийлиги өзүнө алыш керек, туурабы? Ошону айткыла да, анан биякта силерди кабинети жоопкерчиликти алып коюп атат десе, ошого силер унчукпай макул боло турасыңар. Эң туура айттыңыз. Мен дагы бир жолу кайталап айтам, бул шайкеш келтирүү боюнча алып келинип аткан мыйзам долбоору, биз колдон келишинче 8 статьяга баарын алып келип атабыз. Эгерде дагы сунуштарыңыз болсо берсеңиздер, бир ар бириңиздер менен бирге иштеп концепциясын колдон берсеңиздер, экинчи окууга кайрадан алып келели, даярданып комитеттерде ушул боюнча толук талкуулаганда мындай суроо жаралбайт эле да. Мына 23 берене да жазып турат, алардын компетенциясына кирбеген талаш тартыштарды Кыргыз Республикасы министрлик кабинети же сот чечет деп атат. Бул жоопкерчилик да, силер чечип атасыңар. Жоопкерчиликти чечкенде кандай мыйзамдын алканында чечилди, ошону кабинет министри же сот чечет деп атат. Ошону айткыла да силерге, силерге эле айтып атса эч кандай өзүңөргө мындай жасап аткан жумуштарды мындай бир жерде айта албай атасыңар. Рахмат. Рахмат. Добуш көрөлүкпү? Алмас Акымжанович. Урматтуу депутаттар, баягы айтып албадыңыздарбы кайсы комитет караш керек деп? Биз өкмөттөбүз, кабмин дайыма ага кайсы комитеттер карайт, бул ыйгарым укук сиздердики. Бир комитет карайбы, үч комитет карайбы, биз дайыма аны сактап келебиз, аны биз буза да албайбыз. Ошондуктан урматтуу депутаттар, бул мыйзам бизге мыйзам долбоору керек, ошондуктан концепциясын колдоп бериңиздер деп суранабыз. Жоопкерчилик боюнча эч качан качпайбыз. Кабмин дагы президент өзү баш болуп, ошондуктан экинчи окууда кээ бир көзгөртүү болсо биз ага барабыз. Ошондуктан концепциясын колдоп бериңиздер деп суранамын.
Рахмат Алмаз Акунжанович, сиз туура айтасыз. Буну мен азыр биз аппарат менен да сүйлөштүк. Аграрлык комитеттин заводелы бизге карабайт, компетенцияда эмес деп өздөрү айтышыптыр. Биз карабайбыз деп. Ошол үчүн биз отун энергетика комитетине бердик. Азыр депутаттарга мен айтып коем, мынакей Аманкан Батырбековичке айттым. Искендер мырза, аграрлык комитеттин заводелинде жумушун карагыла. Исаков Апсанович. Рахмат. Бул мыйзамды колдобош керек. Дүйнөдө ушундай калдыктар боюнча мыйзамды күчөтөт. Кыргызстан болсо таптакыр бошотуп, токтом менен же буйрук менен алып киргенге, алып чыкканга мүмкүнчүлүк берилип атат. Андай болбош керек таптакыр. Бул жерде Жогорку Кеңештин милдети башка бирөөнүкү талаш эмес бул жерде. Негизи мындай нерсе мыйзам менен чектелиш керек. Тартип мыйзам менен бекитилиш керек. Же бирөөнүн калдыктарын алып келе турган оюңар барбы? Мен жок деп ойлоп атам, андай болбош керек. Ошондуктан тескери кетип баратасыңар. Ал калдыктарды жоготуш керек. Мыйзам менен, только мыйзам менен такталыш керек. Ошондуктан сиз айтканда экинчи окууда өзгөртөсүз, өзгөртө албайсыңар. Себеби принцип бир. Сиз бир нерсени алып атасыңар. Мыйзам жолу менен дегенде өкмөттүн чечими менен деп атасыңар. Аны өзгөртө албайсыңар. Же макул же каршы. Ошондуктан мен кесиптештерди чакырат элем. Келгиле каршы добуш берели. Шашпагыла, ага убакыт келет. Андан башка иштериңер көп. Курула турган имараттар көп, гестер көп, заводдор бар. Ошого көңүл бургула, калдыктарды жөн койгула, мыйзамга калтырып койгула. Шашылыш жок. Ал жерде кардар жок, очередьте туруп акча берип бирдеме кыла турган. Ошондуктан өкмөткө бул зарыл жумуш эмес да. Жоопкерчилик алабыз деп биздин башыбызды айландырып алгыла. Мыйзам алдында жооп бере турган болгула. А токтом үчүн жооп бербейсиңер эч качан. Мыйзамга жооп беребиз. Баарыбыз тең. Силер да, биз да мыйзамдын алдында жооп беребиз да. Рахмат. Рахмат. Кузбек Кошалиевич, кортунду окуйсузбу? Кузбек Кошалиевич. Рахмат. Мен кортунду окуудан мурда мен дагы бир жолу азыркы айтылган сын пикирди айтып коеюн. Дагы бир жолу айтам, муну эч ким колдогон жолбашы мындай өткөрүүгө деген кызыкчылыгыбыз жок. Биринчиден бизге мына буга чейин фракциялардын лидерлеринде каралып келди. Ошон үчүн бизге комитетке каралып дагы бир жолу айтып коеюн, Нурбек Өмүрбековичтин резолюциясы менен келип атат бизге. Биз ошондо карадык. Азыр каршы добуш беребизби же колдойбузбу, бул ар бириңердин өзүңөрдүн сүңгүп ал ишине мемиңер. Ошондуктан бирден мына кимдин кызыкчылыгы бар анан дегендерди токтотолучу кесиптештер. Эч кандай кызыкчылык жок бул жердечи. Биз комитеттен каралган үчүн гана ошол парламентте каралыш керек деген гана ойдо айтып атабыз. А бул жерде өзү ушул министерство Минприроданын мына азыр урматтуу баяндоочу, сиздин ушул кемчилигиңиз буга чейин мына азыр мына бизге келечек керек, балдар керек, буга каршы эмес керек. Бул сен иштебегендиңер, бул мыйзамды түшүндүрүү иштин жүргүзбөгөндүңөр. Экинчиден талай айтмабатышы керек болот мынакей. Министрлер кабинети эч убакта өзүн качкан жок деп айтып атат. Бул мыйзамдын ар бир беренеси жазылып турат. Силер ушул жеткиликтүү түшүндүрүү иштерин жүргүзбөгөндүгүңүздөрдөн болот ушунун баардыгычы. Анан чийки мыйзамды алып келип бул жерге. Мына элдин баарын азыр күн тартибине койгонго мүмкүнчүлүк болду, бирок мына депутаттар азыр туура эмес, то есть өзлөрүнүн ой пикирин айтып атат. Бул силердин кемчилигиңер. Ошондуктан мен азыр дагы бир жолу кайталап айтып коеюн, бул жерде эч кимдин эч кандай лабирит эткен жери жок. Бизге дагы калдыктардын бияктан алып чыгып кеткени керек. Мамлекетибизде калдыктардын эч кандай пайдасы жок экенин баарыбыз билебиз аны. Же болбосо переработка кыласыңар, муну элге зыяндуулугун жокко чыгарыш керек мунучу. Буга биз дагы макулбуз. Комитет да макул агачы. Ошондуктан силер ошол өзүңөрдүн кемчилигиңерди мойнуңарга алгыла. Рахмат. Рахмат. Комитеттин корутундусу окуу үчүн сөз отун энергетикалык комплекс, жер казынасын пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитеттин төрагасынын орун басары Сулайманов Кунузбек Кошалиевичке берилет. Рахмат. Калдык сактоочу жайлар жана кең калдыктар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорунун концепциясы жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алууга сунушталсын. Рахмат. Аппарат, кошумча каттоону ачыңыздар. Каттоодон 71 депутатты өттү, кворум бар. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун биринчи окуудан добуш коем. Добуш бериңиздер.
Макул 15, каршы 26, бары 41, катталды 71. Мыйзам долбоор өткөн жок. Рахмат. Кийинки маселеге өтөбүз. Чакырылгандар бар, ирсеттер болот.